Ассалам алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяккер чабандоз балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Ата Мерек айылында турабыз. Ата Меректен, Кудурет таксырдан мына быштынын мыктысы чыкмакчы, туугандар. Жоон жолпусу күчтүү бышты чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабай байкаңыздар, мына Кудурет таксыр маалыматты берет. Таксыр, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Насыл, ака? Саламат, иштер жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Жакшы, шүгүр, ака, өзүңүз иштеп атасызбы? Иштеп атабыз. Быштынын күчтүүсү келген окшойт, э? О, кыштынын, кудай кааласа, номер один и келди. Тавро десең, тавро бар экен, жаныбар. Ооба. Таза конзаводдун быштысы келди, ака. Конзаводдон келдиби? Линиясы таза, каны таза. Красавчик нерсе экен, э, мындай. Ооба. Беш кашкабы, жаныбар? Ооба, ака. Хайванатын эми красавчик деп койгонмун. Билип эле айттыңыз. Красавчик деп койгонсуң. Ооба, сиз эми элдин ичинде жүрүп, кайсы ат кандай уже Өтө айтпайсыздар. Жоон нерсе экен, э? Ооба, Түзлөрү. жоон, ака. Тез, совсем Бул тез. туруп койгон мындай эме, уже чыккыча терлеп терлеймин дейт го. Багуудан эми чыкты. Багуудан эми чыкты, ака. Россиядан, Ростовдон келген. Ростовдон келген. Ооба, конзаводдон келген. Жашы Мында 3 жашар. Бышты. Бышты. Мында 20 наркы жаш экен да. Мына башкы бабын дагы көрөлү. Казыктар таза, туяктар, а? Таза, ака. Сыныны караң, машалла, сыны бөлөк, ака. Көкүрөктөрү да жаман. Ооба. Ака, мына Кең көкүрөк экен, көрүп атасыз, эми бар. Шу балага исламга окшоп кабыштап берейинби мен дагы? э? Почти 50 сантиметр да. Машалла. Өтө тез. Жакшы. Тез. Жакшы мал, ака. Бышты дедің, мына ошондо тавросу. Мына, ака, таврасы дагы бар. 20 жаш экен да, 2020 болуп кала. Ооба. Таза бышты болду да. 08 болсо, август болуп кала ошондо. Ооба. Анан Сынды бериптир, сүрөт нерсе экен. Тердей түштү ака, бул туруп мындай тура. нерсе көптөн бери келбей койду эле, эми Алла берип бир келди. Бирок өзүмдүн сандыгымда турган эмес, бирөөнүн сандыгында турган нерсени алдым. Бирөөнүн сандыгында турганбы? Өзүм сандыгымда турган деп айтышым керек. Таканы кактырып коюпсуң. Такага, ага, такага жобош деген маанилде мен таканы кактырып койдум. Багуудан чыкты, даяр. Багуудан Эми чыкты. Секин только бастырып суутуш керек. Суут тарбия кылаш керек. Тарбиялаш керек. Тарбия келиптир, миндирет экен, э? Минги болгон, ака. Кулак эч бала көргөн эмес. Жал куйрукка тийбепсиң. Жал куйрукка вообще тийбедим, ака. Эми алган адам, кудай кааласа, өзү каалагандай кылып эме кылып алат да. Бою канча чыгып калат эми быштын? Бой, ака, 1.65 плюс, 65 өлчөй ала берет. 65ке алат. 65ке ала берет, кудай кааласа. Мына быштын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аслан, нарака бурчу ушу турушта. Мен мына үстүлөрүн тартайынчы көрүүчүлөргө. Мына чаткаяктарда. Көрүп атасыз, ака. Палбан нерсе экен да. Ооба, сандагы көчтөрдү караң, ака, машалла. Жеңил окшойт өзү. Жеңил, ака, сапсык бурч. Азыр килодан бери али баспай туруп баскысы ака. келип калыптыр, э? Кече багуудан кече кантар баштадык. Багуудан бир жылдан бери почти жатат. Бир жылдан бери турат. Ооба. Мына каксаң кетип, тарбиясы келип калыптыр, э? Ооба, ака, бунчу минги кылып, тарбияны кичине кичине үйрөтүп коюп, багууга ташталган. Ошол бери эми чыкты. Бир жылдан бери. Эми чыкты. Эми чыкты. Ошого чабып нетип мындай кыйнабайбыз. Мына уже теринен, уже мындай бастырганда хам териден билинип турат го. Ооба, көрүүчүлөр да өзү туура түшүнөт. Кудай кааласа. Анан бут колу, ден соолугу полный таза, ака, мына. Эби тиште мындай аректери жок, жаман эмес. Жаман өнөрү жок, адам эме кылбайт экен, э? Кудай кааласа. Мүнөзү жакшы. Эми буну, ака, Жеп ичкени териде турат терде буюрса. турат. Породасы точно билбейсиңби? Породасын, ака, точно билбейм, бирок конзаводдон, Ростовдон келди. Бул 1 жашарынан оокатка келген. 1 жашарында келгенби? Мен жакында алдым. Бул аттын ээси просто укам ошондой сен Россияга кетип калып, акча срочно керек дегенден кичине пайдаланыш ниетте, жакшы ниетте алдык, ака. Саңа өттү. Мага өттү. Эми бул красавчиктин баасы канча, баасы? Красавчиктин, ака, эми ар бир нерсе өзүнүн атка карап эме кылып айтылат. Эми алган баасына карап жакшы пулга алдым өзүм делечи. Өзүм деле жакшы пулга алдым. Бунун баасын, ака, 6200 деп коюп берем. 6200 доллар. 6200 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Эми болот. Кудай кааласа, минеп үйрөтүп койгон, дальше тарбиясын берип Жакшы адам. полбон отурса жакшы деген, балан э? отурса, кудай кааласа, легендарный аттардан болуп берет. Намыска жараган, Намыска легендарлуу. Легендарный жакшы аттардан болуп берет. Баскандарын караң, ака, ошум деловой басат. Алдыңкы төштөрүн караң. Мына көрүүчүлөрүбүз өзү хам калыстык эмелерин айтат. Баа берише берет. Баа берише берет. Сайга карап, ушу териге карап дегендей, э? Эми номерлериңди айтып өтсөң, таксыр. 71 менен. А, +996 771 менен 77 30 30. 77 30 30 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар. Красавчикти колдон чыгарбаңыздар.